Саламатсыздарбы, «Кыздар сүйлөсүн» медиа порталынын сүйүктүү көрүүчүлөрү! Бүгүнкү күндө мен сиздер менен Өзгөн кыздар федерациясынын кабарчысы Кимсанова Алиса болмокчумун. Убакыттан пайдаланып, баарыңыздарды билим күнүңүздөр менен чын жүрөктөн куттуктайм. Жана ошондой эле биздин таланттуу өзгөндүк кызыбыз Гүлзира менен маек. Салам, Гүлзира, өзүңдү тааныштыра кетсең. Салам, Алиса! Мен Ош облусуна караштуу Өзгөн районунун Мырзаке айылынан болом. Төлөнбай Машрапов мектебинде окуйм. Атым Гүлзира. Гүлзира, сен аябагандай жакшы ырдайсың, ар дайым мектепте ырдап жүрөсүң. Жана ошондой эле бүгүн биздин бул жакта сүйүктүү досторубузга өзүңдүн бир жакшы ырларыңдан арнай кетсең. Токоюм бойлоп барасам, суктантип көздү караткан алыстан келген адамдар кеткиси да келбейт ай Таластан. Алыстан келген адамдар кеткиси да келбейт ай Таластан. Анда эмесе, Гүлзира, сага рахмат.